Ассалому алейкум, урматтуу Эл кабарынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы, кандайсыздар? Бүгүн биз сиздерге жол боюндагы алма, өрүк, дарбыз, коон, мына ушундай мөмө чөмө, дүмбүл, мына бадырыңдар бар экен, помидорлор бар экен, ушулардын бааларыны билип берели деп келип калдык. Мынакей, бул жерде сатуучу агабыз бар экен. Сиздерге бир катар маалымат бере кетели. Кандайсыз, аба, жакшысызбы? Жакшы. Базарды алып атасыз? Алып атабыз. Соода болуп атабы, жакшы эле? Болуп атат, насибага жараша. Мына көрүүчүлөрүбүзгө эми бир катар маалымат бериңизчи. Казандан баштайлычы. Казан пишкен дүмбүл 25 сом. 25тенби? 25. Ачып бир көрсөтсөк болобу? Боло берет. Оо, жаңы эле салган окшойсуздар. Азыр эми түгөнүп калды, азыр пишип атат. Канча мүнөттө пишат? Бу жарым саатка кабай эле пишет, тез эле пишет. Отун тезек кылып аралаштырып коюп атат. Баары октап келебиз үйдөн. Баары октап келебиз. Жакшы. Бул күндө ушинтип от казандын астынан үзүлбөсө керек. Үзүлбөйт. Эми ысык турат да. Көп отун кетип калбайбы? Кетет, эми кетке алып келебиз да. Жакшы. Бул жагы да акча болуп атат деңиз, а? Соода жакшы болуп аткандан кийин отун эмне десеңиз? Эми мынау даярбы? Жок, бу хам. Хамбы? Булар 15 сомдон. 15 сомдон. Үчтүгү. Үчтүгү. Жакшы. Хамы. Хамы. Пышкандары каякта? Пышканы ошо казанды аны түгөндү да эми азыр. Түгөнүп калды деңиз, а? Түгөнүп калды. Жакшы. Помидорлор килограммы канчадан? Помидор килограммы 40 сом. 40 сом. Алма? Алма мынанысы 40 сом буям. Буям 40 сом, наригиси 25 сом. 25тен. Бир аз кичинерээк экен, э? Бул бак алмабы? Бак алма. Жакшы. Помидор бул да 40 сом болсо керек. Коончу саргаят го, саргаят. Коон ошо неме? Бу коондун жытын жыттасаң өтө сонун да. Жыттанат го, буркурайт го жыты. Килосы 60 сом онун. Охо. Абынабат. Жыт караңыз, жытты. Дарбыздар канчадан болуп атат? Дарбыз килосы 30 сом. Килограмм 30дан. Коон канча дедиңиз эле? 60 сом. 60 сомдон. А мына коонду дарбыз? О, доллар коон, а. Доллар деп коет. Ол кичине кымбат. О, мында жыты буркурайт. Жакшы, аябай шырын ол. Бул кымбатыраак экен да буга караганда. 70 ал. Ал сойсоң ширинби? Ширин. Аябай ширин чыгат. Мага бирди бересиз азыр. Азыр болуптур. Дүмбүлдөрдү каяктан алып келесиздер? Дүмбүлдөрдү өзүбүздө алып пише элек, эми пишкенде анан кичине азыр алып келиш берет. Каяктан келет? Азыр Шамал сайдан келет эле. Шамал сайдан келет эле. Азыр бизде хам пишип калды да, почти. Шамал основной Шамал сайдан келет. Ошол жактан келет деңиз, э? Тарбуз хам ошол жерден келет азыр. Жакшы, Шамал сай Кызыл Жардыкы дейм. Кызыл Жар. Али пише элек да бизде. Жакшы. Бизде сал кечирээк. О, айран бар деп жазып коюпсуз. Айран бар, мына чалап. Өзүбүз кылабыз, ол өзүбүз музда кылып алып келип. Жол боюнан чаңкап кетип аткан айдоочуларга өлө жагат экен да. Ошо. Ошондой. Ана бир айраныңызды көрсөтүңүзчү. Айраныңыз чынысы канчадан? Айран чынысы 50 сом. 50 сом? Мага бир куюңузчу, ичип көрөйүн. Я бисмиллахиррахманиррахим. Баягы райхан чалаптанбы? Я. Охо, мынаны караңыздар. Бадырың бар экен, райхан бар экен, алмасы бар экен. Азыр бир ичип сиздерге даамын көрсөтөбүз. Айтабыз, туугандар, назар салып, карап туруңуздар. Жеңе, мына акчасы. Болду, мына коюп койдум мына жерге. Мына болот. Мына ичип көр. Муздакпы айтасың? Аз көрөбүз, туугандар. Ичели, ичкенден кийин айтабыз. Охо. Чаңкооңду кандырат го. Кандай муздак кылып сактайсыздар муну? Муз салып коесуздар? Муз салып коебуз ичине. Баклажкада үйдө муздатып. Жанагы баклажкада муз деңиз, кана? Ал муз. Мына баклажкада муз бар экен. Муз. Ошо муз эрийт, анан баклажканы алып коюп, дагы башка муз салып коебуз. Үйдө специально кылып келебиз да. Алмаштырып, алмаштырып турасыздар. Мына жерде муздакчык бар кичине. Мага жакты. Туугандар, жолдун боюнда күн ысык, өзүңүздөр билесиздер. Эгерде сиздер мына Т бурулушунан бери Кара Сууга карай жүрсөңүздөр, жолдун боюнда сол тарапты карасаңыздар, атыңыз ким эле? Атым Акберди. Ахмет аканын ошол кичине базарчигине келип, даам сызып, дүмбүлдөн алып жеп, абыл кымызын, чалабын дагы ичиңиздер. Кетти мына маршрутка. Азыр продуктаны кылды, дүмбүлдөн алды, кетти. Үй бүлөсү менен барып жейт эми. Бу чалапты неден жасайсыз? Чалапты сүзмөдөн да, өзүбүз собственный үйдө. Өзүбүз сүттөн, өзүбүз немеден кылабыз. Өзүбүз таза да эми, өзүбүз үйдө кылып алып келебиз. Өз колдоруңуздар менен. Өзүбүз колдо жасап, өзүбүздүн сүттөн, өзүбүздүн мол сүтүнөн алып келип өзүбүз кылабыз да. Короче, таза да. Таза. Аяктан бияктан албайм. Өтө сонун. Анда, урматтуу туугандар, дарегин сиздерге түшүндүрө кетейин. Тетиги жер Т бурулушу. Эмпа заправкасы, андан өтсөңүздөр Россия нефть заправкасы. Андан бир 200 метрдей ылдыйлап Кара Суу тарапка жол жүрсөңүздөр, мына ушул жердеги казанды көрөсүздөр, дүмбүл пышырып атканын. Бул жерде базарчиктер ушул зонтиктерди коюп, ушул жерде жашылча мөмө жемиштерди сатып жаткан учуру. Келе бериңиздер, алыңыздар, өтө жакшы жерде экен. Чаңкагандар үчүн чалаптагым бар. Бул бадырыңдар канчадан? Бадырың 30 сом. 30 сомдон. Таразасы бар экен, мына таразадан акырын тартып сиздерге бере берет. Мына ошол коомдон доллар коом дедиңизби? Доллар кабыл. Ушундан бир жакшысын тандап тартыңызчы. Мен ала кетейин. Майли. Чоңун берейинби, кичинин берейинби, кандай? Мен өзүм элемин. Орточосун бере бериңиз. Мына ушуну тарта бериңизчи, ушундай көлөмдөгү. Коонду жакшы көрөм. Бир күндө эле жеп койсом керек. Бир отуруп. 192 сом. 192 сом. 190го бересизби? Беребиз. А, болду анда. Сиздер дагы алыңыздар, урматтуу туугандар. Мен анда бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Келиңиздер. Жолдон өтүп бара жаткан болсоңуздар, сөзсүз кирип жолугуп, ушул жерден Дарус коомундан алыңыздар.